Саламатсыздарбы! Бүгүн биз социалдык гуманитардык илимдер факультетинин жогорку мектептин педагогика кафедрасынын жааматы болуп, факультетибизде ушу Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун 30 жылдыгына карата кереге кеңеш уюштуруп жатабыз. Бул кереге кеңешке биздин факультеттин окутуучулар жааматы, ошондой эле студенттери катышып жатышат. Биз ушу эгемендүүлүктүн эң сонун бир белгиси болгон туубуздун кабыл алынышынын 30 жылдыгына абдан кубанычтуу менен, сыймыктануу менен, ошондой эле ушул тарыхый күндү, кабыл алынган күнү, 1992-жылы 3-март кандай тарыхый окуя болсо, бүгүн 30 жылдыгы, 3-март 22-жылы дагы тарыхый күн болуп саналат. Мына ошол тарыхый күнгө арналган биздин салтанаттуу иш чарабызды өткөрүп жатабыз.